Assalomu alaykum tuğanlar, qanaysizlar? Көпчүлүгү эмне үчүн видео чыгарбай калдыңыз деп суроосо, дээрлик 2 жумадан бери видео чыгарыла экен. Анан достор, мен ооруп калдым, кызамык болуп ооруп калдым. Бирок альхамдулилла азыр жакшы болуп калдым. Денем бардыгы кызарып, аябай катуу ооруп, мындай чыткан өлүп калайын дедим. Дем жетишпей, температура болуп, кусуп, аябай катуу ооруп. Эми Аллахтын каалоосу ушундай экен. Бирок ушундай жакшы нерселерди түшүндүм. Достор, бул ден соолук бул Аллахтын нематы экен, бирок ошол Аллахтын нематы Аллахты унуткузуп коет экен. Мисалы, ден соолугуң аябай жакшы болуп, бардыгы жакшы нерсе болсо, Аллахты унутуп калат экенсиң да, Аллахты эстебейт экенсиң. Качан мен ооруганымда аябай катуу Аллахты эстедим, ушунчалык Аллахты эстеп, ар бир секунд сайын Аллахты эстеп, Аллахтан кечирим сурап ушунуп калат экенсиң да. Бул эми сыноо болду, достор. Бирок ден соолугум аябай начарлап, мындай иммунитетим түшүп кетти. Бирок азыр айыл да өзүмдүн ден соолугумду чыңдап, мындай жакшы неме кылып атам, кайра формага келиш үчүн. Эми мисалы пайгамбар саслам айткан, эки нерсени адамдар баалабайт, алдын бирөөсү ден соолук, жана бош убакыт дейт. Ошол нерселерди мен баалап баштадым, мурдагыдан дагы жакшыраак. Анан эми мындан ары жакшы формага келгенге аракет кылабыз. Мындайча айтканда система бар го, мындай түшүнүк бар. Бир кадам артка, эки кадам алдыга деген ошондой нерсе менен алдыга жылабыз достор, иншалла алдыга. Ассалам алейкум туугандар, кандайсыздар?